Борборубузда жаңы дизайндагы гүлдөр пайда болду. Ал Бишкек шаардык мэриясы тарабынан Чыгыш автобекетинин аймагына жана Аламедин 1 кичи районуна, тактап айтканда Мухтар Ауезов көчөсүнө тигилген. Гүл бакчанын автору Свердлов райондук жашылдандыруу бөлүмүнүн жетекчиси Билимбек Кыдыргычев. Бул машина өзү Жигули машинанын корпусун алганбыз, атайын сатып алып өзүбүздүн каражаттан. Анан үстүн газон менен апшывайт этип, жана 1 жылдык гүлдөрдү, клумбаларга тиккен гүлдөрдү ушул клумбабызга тигип, жана машинанын үстүндө вазондорго отузуп, машинаны гүл менен кооздодук. Бул негизи өзүңөр көрүп тургандай бул автобекеттин жанында. Автобекетке кичине композиция болсун деп машинаны койгонбуз. Анын айтымында бул гүлдөрдү жасоо үчүн мамлекеттин эсебинен эч кандай каражат сарпталган эмес. Бул гүлдөр өзүбүздүн күнөсканада өстүрүлөт. Бүт өзүбүздүн материалдар кеткен, эч кандай сатып алуу болгон жок. Бүт баардык өзүбүздүн гүлдөр, өзүбүздүн газондор. Бул 1 жылдык гүлдөр болгон үчүн муну жыл сайын жаңыртып, жыл сайын башкача идеялар менен жаңыртып турабыз. Оформлениясы жыл сайын башкача болот. 1 жылга окшобойт. Быйыл мындай койсок, кийинки жылда башкача коебуз. Ар кандай жыл сайын заман бап кылып өзгөртүп турабыз. Токтоп калбай көп идеялар бар. Биздин жумушчулар тарабынан көп нерселер буюрса жазалат. Али алдыда, буюрса жакында көрөсүздөр аларды. Автоунаанын формасы менен кооздолгон гүлдөр менен таанышкан соң Аламедин 1 кичи районундагы гүлдөрдүн арасына орнотулган көпүрө жана арабага бардык. Бул жерде көпүрө дагы жөн гана туруп калган эмес, анткени бул жерде ар кандай түстөгү гүлдөр тигилген. Ал эми көк түстөгү гүлдөр болсо, суунун элесин чагылдырса, сары түстөгү гүлдөр бул жолдун элесин чагылдырат экен. Ал эми ары жактагы араба болсо, бул көпүрөдөн өтүп баратып, артка ооп кетип гүлдөрдү чачылып калгандагысын туюндурат. Бишкек шаарында атайын чыгармачылык менен кооздолуп тигилген гүл бакчалардын пайда болгону кубантаарлык иш. Мындан улам миллиондогон акчаларды сарптабай деле колдо бар нерсе менен шаарды көрктөндүрсө болот экен деген ойго келдик. Алтынай Турарбекова, Денис Ламбек Бейшенбаев, Адилет Жокоев, Таң берекеси программасы үчүн.